Ланскайда УБСИ незарет нухтасы августнын 19-ндан итибарен геже күндүз чалыша. Бунун акында Фейсбукта УБСИ Максус незарет ийетинин сайфасында билдирили. Унун ишин еди незаретчи теминлейжек. Бунун саясында станица Луганска көпүрүндө мониторингди кеңейтмеге мүмкүн олур. Мында вазият пек кергин. Жинкеверлер бу территорияга дайыма атыш ачып келе. Бундан да кайры бу вилаяттын экени кырыш чыгыш нуктасыдыр. Кучве васталарынын кайтарылмасы акындаки анлашмаларга бахмадан, ерине улар алы да кетирилмеген.